Москвада десек, мен Екатеринбургтан или мен Новосибирсктен мен дагы эле оюндосом болмок эле деди. 1, 2, 3, 4, 5 деп канчанчы сообщение келсе, ошончо нумерацияны присвоить этем. Эртең кечки саат 5-те 10 майда прямой эфирде экинчи матчтан разыгрывать этип беребиз. Кантип ушул экинчи матчтан кантип утасыздар? Ассаламу алейкум, урматтуу профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Мына Кудай кааласа биринчи этап розыгрышыбызды өткөрүп, азыр экинчи этапка өтүп экинчи матчтан разыгрывать этебиз. Биринчи этапты ойнотконубуздан кийин бүт проблемный жактарын изучать этип, азыр башкача кылып, башка условияда беребиз матчтабызды. Потому что видеодо көрдүңүздөр, биз өзүбүз бир телефондон Абайдын каналдан прямой эфирге чыгып, өзүбүздүн телефондон жөн видео кылып сиздерге уже монтаж кылып чыгарып бердик. В любом случае кыйын экен, өтө көп убакыт занимать эткен. Өзүңүздөр көргөндөй эле баандай не каждый водитель биздин подписчик болуп чыгып атат. Локацияларды ham алмаштырып, бир жерден бир жерге жылып туруш керек болуп атты. Потому что жылбайлык десек, ал жакта адам көбөйүп кетиши мүмкүн экен, водителер. Локацияларыбызды бекитишибиз керек экен. Башка жакка жылбай коелук десек, бизде адамдар айтып атат, биз башка жактабыз, анда мен бияктар ойноп кала албайбы экен деп. Дүйнө видеону тартып чыксак, кечки иштегендер, ал кечки мен кеч иштейт элем, мен анда участвовать эте албай калдым деди. Москвада десек, мен Екатеринбургтан или мен Новосибирсктен мен дагы эле оюндосом болмок эле деди. Кыскасы, бардык условия баарга жага турган кылыш өтө кыйын экен. Мурда жылы биз Volkswagen Polo'ну ойнотуп ушинтип бергенбиз машинабызды. Ошондой эле кылып берели деп атабыз. Анда биз видеобуздун астына комментарий жазасыздар, кантип ушул экинчи матчтан кантип утасыздар. Ушул видеонун астына комментарий жазып туруп, телефонуңуздарды скриншот кылып, менин WhatsApp'ыма скриншотту жөнөтөсүздөр. Розыгрышта участвовать этем деп. Атыңыздар жазып коесуздар или фамилия менен атыңыздарды фион. Всё, мен сиздерге обратно 1, 2, 3, 4, 5 деп канчанчы сообщение келсе, ошончо нумерацияны присвоить этем. После этого бүгүн 9 число, 9 май, майрамыңыздар менен розыгрыш. Так, 9 числода башталса, давайте вот 1 сутка. Эртең кечки саат 5-те 10 майда прямой эфирде экинчи матчтан разыгрывать этип беребиз. Рандомно кайсы номер түшсө, ошол номерди алып туруп, прямой эфирде уткан клиентибизге видео звонок менен чалышка аракет кылабыз. Видео звонок менен байланыштырып, вот машинаны уттуңуз деп поздравить этип, данныйларды обмен этип, адрести беребиз. Келип, уже машинабыз готовый, лицензия бар жок бар, страховкаңызды кылып чыгып кетиң деп жолго, жумушка. Ушинтип, ушундай условияларда экинчи матчтан разыгрывать этип беребиз. Менде бир эки просьбам бар, сураныч сиздерден. Жанагы именно машина керек, первоначальный взноска акча топтош кыйын болуп атат. Машинаны без первоначальный болгондо төлөп кетем деген клиенттер эле ушул розыгрышта участвовать этсин деп суранып атам сиздерден. Потому что азыр биринчи розыгрышта өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир клиентибиз уже выкупта экен, бир клиентибиздин өзүнүн машинасында экен. И по сути, прям мындай мага керек деген клиенттерге түшкөн жок да машиначы. Ошондуктан азыр машинаны там сатып берсең жакшы болот эле дешип атат. Акча эле берип койсоң жакшы болот эле дегенде суд вопросам болуп атты. Урматтуу туугандар, сиздер бизди туура түшүнүңүздөр. Биз машинаны вот возможностубуз бар первоначальный взносун ойнотуп беришке. Эгерде акча бере турган болсок, анда биз жөн эле акчаны эле разыгрывать этип берип койсок боло берет. Эми ачык эле. Ошого бул видеонун розыгрышта участвовать этем дештен мурун, пожалуйста, 2-3 жолу ойлонуңуздар. Действительно жакшы ниет менен машинаны, жаңы машинаны минип, өзүм без первоначальный взнос болсо төлөп алып чыгып кетет эдем дегенсеңиздер, пожалуйста, анда комментарийни жазып туруп, скриншот кылып туруп жөнөтөсүздөр, пожалуйста, сиздер участвовать этесиздер. Ошондо менин оюмча туура болот. Всё, баарыңыздарга вниманияңыздарга чоң рахмат.
Баарыңыздарга удачи.